интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен тааныштырып сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда бүгүн мен аны нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу дагы түз көрсөңүз болот ал үчүн ютубта фейсбукта жана инстаграм баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар интернеттен таанышкан жігітке жолуға чыққан қыздың жансыз денесі табылды 3 күн мұрын алматы шаарында дайынсыз жоголгон 19 жаштағы тұрғындың өлімі бойынша боюнча тергөө башталы деп билдирет қазақ басылмалары маалыматка ылайык буга чейин он тогуз жаштагы аяжан эдилованын туугандары кыз жоголгонун айтып жардам сурашкан аяжан он тогузунчу март күнү кечинде жумуштан чыгып келген эмес аяжандын эжеси жыйырманчы мартта милицияга телефон чалып кыз дайынсыз болуп жаткандыгын айткан бул ишти иликтөө үчүн ыкчам тергөө тобу түзүлгөн ыкчам издөө иш чараларынын жүрүшүндө кыз жоголгон күнү социалдык тармактарда таанышкан жаңы таанышы менен жолугушууга чыккандыгы аныкталды кыз кылмыштын курмандыгы болду деп билдиришкен милициядан кылмышка шектүү делип бир миң тогуз жүз токсон үчүнчү жылы туулган түркестан облусунун тургуну кармалган милиция киши өлтүрүүнүн себептерин жана ыкмасын аныктоо боюнча тергөө иштерин жүргүзүп жатат кылмыш кодексинин токсон тогузунчу беренесинин экинчи бөлүгү адам өлтүрүү боюнча кылмыш иши козголду деп айтылат маалыматта бишкек шаарынын мэринин кеңешчиси аскат осмонов кыргыз тилдүү мектептердин сапаты начар экенин билдирип балдары чаңганын айтты мектептерде билим сапат гана эмес тарбиялуулук жоопкерчилик жоктугун баса белгилеп жазып чыкты кыргыз тилдүү мектептерден төрт балам отписка болду директорлорунун мугалимдеринин орой жана шалакы мамилесин көрүп кыргыз тилдүү мектептердин сапатсыз билиминен баш тарттык 4 баламдын психикасын ойлоп орус тилдүү мектепке окутууга аргасыз болдум кыргыз тилдүү мектептерде маданияттуулук жоопкерчилик жана толеранттуулук төмөн экен деп жазат аскат мырза учурдагы абалдан пайдаланып чогултканын казынага төккүсү келбеген депутаттар мүлктөрүн сыртка чыгарып жатышат бул тууралуу депутат жанар акаев супер тв сайтына берген маегинде айтып өттү анда кесиптештери депутатты қызматқа келі үшін партияларға 500 жүз доллар берген ошондой эле алар бұл қызматқа өздерінің бизнесін қорғып өніктіру мақсатында келішкен. эми қазынаға қол салған атқа четінен четинен байлығы қазынаға қазынаға төгіліп жатқаны аларды қоып тондыра баштаған. 500 миң доллардан 1 миллион долларға чейін партияға беріп депутат болып келишет. Депутат болуының пайдасы 5 жыл сенің бизнесіне әч кемте Мен таңыған 5-6 депутат ақчасын Қазақстан, Өзбекистан, Орусияға чығарып дейт ал. Демек өлкөден тымызын чоғылтқан байлықтарын 4 көгі тымызын чығара башташқан чоң казат саясий партиясынын штабынын мұрдағы кызматкери ислам болотов партия аға бир айдан бері чоғылтқан 97000 сом өлчөмүндөгү әмгек ақыны беруден баш тартқанын білдірді. Бұл туралы факт чекит кейджі порталы ислам Болотовтың барақшасына шілтеме беріп жазып шықты мен башынан эле чоң казат партиясындамын көпчүлүгүңүз мені білесіздер. мен ал жерде талықпай іштедім. күндүз катчы түнү коопсуздук кызматкери эртең менен пол жудым. ал жерде бардык жумуштарды атқарып, аяғында ушул арызды жазышым керек болып қалды. андан бери беш ай өтті, андан кийинкиге жылдыруға негіз жок Жақында мен пресс конференцияға чакырып партияның лидери Мақсат мамыткановдун үстінен сотқа қайрылам. ар бир адам өзүнүн қылған иштери үчүн жооп бериши керек деп билдирди ал болотов мамыткановко кайрылып кыргызстандагы жашоону жакшыртып экономиканы көтөрүп коррупцияны жок кылабыз деп мени дээрлик бир жыл бою ишендирип жүрүштү бул сиздин сөзүңүз эмеспи жолдош экс вице премьер министр мамытканов менин айлыгымды да төлөгөн жоксуз мен штабта жалгыз калганда дагы мен сизге аягына чейин ишендим сиз муну окуп жатасызбы билбейм бирок сиздин концепцияңыздагы намыс деген сөз модадан чыккан көйнөк сыяктуу деди бүгүн жыйырма үчүнчү мартта бишкек шаарында айдоочулар митингке чыгышты чогулгандар абхазиянын мамлекеттик номуру менен жүргөн унааларды пайдаланууга уруксат берүүнү талап кылышууда президент садыр жапаровдон жана башка бийлик өкүлдөрүнөн көйгөйлөрүн чечүүнү талап кылган жүзгө жакын айдоочу ар кандай ураан кагаздарды көтөрүп өкмөт үйүнүн алдына чыгышкан эске салсак буга чейин кыргызстандан абхазия өлкөсүнүн номуру менен жүргөн он унаа кармалганы маалымдалган мамлекеттик бажы кызматынын маалыматына таянып айтсак унааларды алып келүүдө кыргызстанга бажы алымы төлөнгөн эмес баштапкы мамлекеттик каттоодон өткөн эмес дал ушул сыяктуу кылмыш жаза кодексинде каралган бир катар мыйзам бузуулар болгон жаңы жылдан кийин куралган жаңы өкмөттүн курамында айыл чарба министрлигинин тармактары абдан кеңейди министр аскар жаныбеков өзүнө караган тармақтарының так багытын али күнчө аныктай албай олтурат мына ушул министрликтин курамына кирген суу чарба тармагын башкача айтканда суу чарба департаментін акыркы он жылдан бери жетектеп олтурган көкүмбек таштаналиевдин ишмердүүлүгүн тиешелүү органдар иликтөөгө алса көп нерсе ачыкка чыгат эле башкы прокуратура укмкнын тиешелүү бөлүмдөрү тыкыр иликтөө жүргүзүп койсо таштаналиевдин маскасы сыйрылат эле эсиңиздерде болсо пенсия жашынан өтіп кетсе дагы суу чарба агенттигин он жылдан бери башкарып келе жаткан жетекчиси көкүмбек таштаналиев боюнча бир учурда жогорку кеңештин агрардык комитетинде дағы маселе көтөрүлгөн бирок ал иштин аягы эмне болуп бүткөнүн эч ким билбейт эбин таап ал иштерин дымдым кылган айтор акырын жүрүп алып суу чарба тармагын атасынан мураска калгандай пайдаланган көкүмбек жумагуловичтин жетекчи болуп иштеген жылдарындагы тендер долбоорлор боюнча алып барган иштерин тиешелүү органдардын иликтөөгө алышын өтүнөбүз деп жазат чындык медиа сайты социалдык тармактарда жалал абадда үгүтчүлөр унаа толо азык түлүктөрдү шайлоочуларга түндөп таратып жүрүшөт деген маалымат тараган анда алар өнүгүү прогресс партиясынын үгүтчүлөрү экендиги айтылып шайлоо алдында добуштарды сатып алуу аракети көрүлүп жаткандыгы белгиленген видео жалал абад шаарынын көчөлөрүнүн биринде тартылган буга ылайык өнүгүү прогресс партиясынын жалал абад шаардык штабынын жетекчиси майрамбек адылбеков жетинчи каналга маалымат берип тасмадагы окуяга партиянын тиешеси жоктугун билдирди аты аталган аялдар биздин партияда үгүтчү болуп катталган эмес ал эми талапкер деп айтылып жаткан адам катталган бирок анын шайлоо участкасы башка жакта бул багытта азыр шаардык милиция териштирүү иштерин алып барып жатат дейт ал ал эми жалал абад областык ички иштер башкармалыгы азырынча бул тууралуу маалымат бере элек жалал абад шаардык кеңештин депутаттарын шайлоого бул партиядан сырткары ата журт кыргызстан нур ыйман нуру бүтүн кыргызстан партиялары ат салышууда Қоншу мамлекет Қазақстанда күн өткен сайын коронавирус көйіп, көбөйүп карантиндік чектөөлөр күчөтүлүүдө Бұл туралы жергілікті басылмалар жазышууда өлкөнүн ири шаары эсептелген алматыда майрамдык ішчараларға чараларга салынып соода үйлөрү ресторандар жауылуыда аймақтардың жашоочуларына алматы жана нурсултан шаарларына келбей тұру кеңеши берілді. Алматының санитардык бийлиги шаарда вирус жуктургандар көбөйө берсе бұлтыр жазындағыдай карантин киргізіліп қала толық жабылышы мүмкін екенін эскертүүдө казакстандын саламаттық сақтау министрлиги акыркы жумаларда коронавирус жуктургандардын көбөйүшүн сегизинчи март майрамы менен байланыштырууда мекеме өкілдерінің айтымында өлкө тургундары бул майрамды коопсуздук нормаларын естен чығарып чоң шаң шөкөт менен белгилешкен 8 марттан кейін өлкөде вирус тургандар кескин көбөйгөн акыркы 1 жуманын ичинде эле алматыда күн сайын 400-ден кем эмес вирус аныкталууда акшнын колорадо штатының болдер шаарында супермаркетте белгісіз адам жай тургундарга оғатып жиынтығында 10 он адам қаза тапты Бұл тууралуу жергілікті полиция жетекчиси марис херолддун айтымына таянып риа новости кабарлады ага ылайык көз жумгандардын бири күч түзүмүнүн өкүлү буга чейин жалпыга маалымдоо каражаттары алты адам кайтыш болгонун жазышкан жакындарын жоготкон үй бүлөлөргө терең кайгыруу менен көңүл айтабыз он адам көз жумду деген херолд полиция кылмышка шектүү кармалганын кошумчалады маалым болгондой ал дагы жабыркаган риа новостиге жарыяланган видеодо көрүнүп тургандай укук коргоо органдары жылаңачтанган шектүүнүн колун бууп кармап баратышат ак үйдүн маалымат катчысы жен псаки акш президентине окуя тууралуу кабар берилгенин белгиледи интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду урматтуу телекөрүүчүлөр жетинчи каналдын ютубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар